Мен энемди сүйлөп десем. Энеңди эмнеге сүйлөйм? Ал менин кайненем болуп атпайбы. Кайненең болгондо. Мен чужоймунбу мен силерге? Кайненең болгондо сен Ой, адам болбойт экен. Жибишиң керек эле сен. Каяка жибип, эмне кылышым керек дагы? Эмне кылышың керек? Эй, малай болуп, чачым агарып бүттүм, лөлү болуп. Сен бычакка. мага малай эмес, сен шогор биринчи. Лөлү кылганыңа уялбайсыңбы? Элге сени жалкоолугуңдан, лохтуңдан эметей, элге шарманда болуп, лөлү болуп Сен турат. шарманда болор эмес. Канча записьтерим тарап атат, канча. Кылып отурасың мени шарманда. Энеңдин көтөгөн сен иштебеген үчүн хор болуп, сенин харамыдан жаралган балдарды багамда майта кредитин төлөбөй, лөлү болуп отурам, записин тарап, давление болуп. Кечегинде 5000 акча кетти, сен жетип бир нан акча таппайсың. Одан көрө жоголуп кетпейсиңби анда? Кайсынан акча таппай жүрөм мен? Кайсынан? 50 күн жаттым дейсиң, уялбайсыңбы? Адамдар 5 күн жатса, ачка калат шаарда. Кыйратып койгонсуң же үй салып бер. Адам падам болбогон көт экенсиң сенчи, жогол. Сен тапкан сөзүң эките сөзүң болду. Бир билесе апам дейсиң, апаң мен да апам керек болсо. Принимать этсеңер эткиле, этпесеңер жоголгула апаң экөөң. Көтүңөргө кирип кеткиле. Принимать этип, эки кызды төлөп, 9 жылдан бери сени багып жүрөм. Характериңе чыдап. Элге шарманда болуп бүттүм сенин айыңа. Эми болсо апамды сүйлөйт. Апаң менин да кайненем. Апаңды сүйлөтпөйсүң. Апаң баксын, жогол. Апаң баксын, жогол. Жогол. Мага кара. Азыр кууп чыгам эшектин баласы сен. Намыстанбай, наоборот, апам, апам дейсиң. Апаң мен дагы апам керек болсо. Мага кара, ким? Принимать этпейсиң, бар. Өзүңө жаккан келин алып берсин анда. Эшектин баласы. Ким эшектин баласы деп атат? Ким эшектин? Ким эшектин баласы деп атат? Ким эшектин баласы деп атат? Ким эшектин баласы деп атат? Баласы? Сен айттың го. Не дедим? Не дедим? Эшектин баласы дебедиң ба сен? Кайсы эшектин баласы дедим? Кайсы эшектин Айтпадыңбы баласы сен, дедим? Эй, эшектин жанымды чыгарба. Давлениямды көтөрбө. Точно. Сен адам болбойсуң. Ал дагы өчүрүп кой. Кечегинде, Өчүрүп кой. кечегинде, Ким ал? Өчүр энеңди. Кечегинде, Өчүр, ал дагы ким? Кечегинде. Сүйлөсөң, адамча сүйлөш, аяга 2 жыл угуза бербей. болду, 2 жыл болду. Сен караган. Карабай, онда сенин ойношторуң карап кетти да. Москвадагы орус кыздарың карап. Башчы. Ким караган, ким караган эмес. Анда ким Зато караган? сен караган эмессиң буларды. Молодец, алып кет Сен анда. бар го. Алып кет анда, алып кет. Тапкан төрт тыйының. Алып кет. Апаңа чал да, эртең эки кызыңды алып кет. Давай, до свидания. Хорошо. Алып кет анда. Сенин кыздарың керекпи? Алып кет анда. Карабай, мен көчөдө жүрдүм же? Жүрдүм. Көрдүңөрбү мына? Көрдүң, сен мени Мен энең менен эшектин баласы дегенден кийин Сен сеники. эркексиңби? Ананы карасаң, анага чалып алып, ошого күч болуп, өзүңө Бул духуң мага жетпей. чалып атат. Чалып атса, эркекче сүйлөш. Аны көзүн коркконсуп, аны кошуп ал. Ал зачем ал третий лишний? Ал ким ал бизге ал? Третий лишний? Ооба. Сен лишнийсиң бу жерде. Мен, бул менин квартирам. Э, квартираңды Сен лишнийсиң. тыгып берем. Квартира меники эмес, хозяиндики. Бүктө дагы хозяинга О, өмүр. хозяинга барып айтып кой. Эмне деп айтайын? Колуңдан И келген. так эле кууласың жакында. Общий куулабыз бияктан. Биякты бузса, кууласың. Сен чамадан көтөрүлүп кетесиң, мен үч кыз менен көчөдө калам. Ошону ойлоп атасың. Көрөм. Ким көчөдө калат экен? Сен өзүң каласың го же үч кыз калат экен? Ошо үч кыз менен мен калам да, сен түйчөңдү үйүп кетесиң да, түйчөңдү. Адам болбойт. Сен касаңан бар го. Мен мына эки кызды калтыратпайм мен жалда. А, эки кызыңды алып кет анда, давай. Сен 990 көргөн мени. М банк чыгып атат, достор. Сага караганда мынау артыгыраак. Буга отурсаң чыдайт. Чыдабайт. Ошол стол дагы сеники эмес. Хозяин. Хозяиндики. Премия болуп атам мен. Ошо стол дагы хозяиндики. Төө десе бейдейсиң да. Бул үйдө эчтеке сеники эмес. Эмеске, эшек. Эчтеке сеники эмес. Эчтеке сеники эмес. Бир Мен муну айтканым жок меники деп. Мен айтып атам пример кылып. Ошо столго дагы мени теңебей атасың ошондо? Столго караганда сен ниже турасың, билесиңби? Ниже турсаң, на күн бол анда. Тоғыз жепсиң сен. Жок, мени столдон нижесиң деди. Эй, сөз айтты. Мени сабап, могу жериме муштап уруп, буттарыма урду, анан манейтиме урду, анан манейтиме урду. Эми жок, чын эле могу жериме эки жолу муштап, анан бутума жулкулдатып, көзү кызарып, камалганда өзү айтпайбы. Мас экен да, реально. Э, массың көтүң кыса, э, бакка деп камалган кекиртегинен болуптур, э. Мындай нерсе. Көтүң кысасың, кыспайсың, э, братан, ичсең өз жолуңа кетпейсиң, э. А так азыр өзүм каным кайнап атат, жашоодо проблема. Байке, кредитим. Нерв кылбаңызчы, пожалуйста, азыр өлтүрүп салам, байке, пожалуйста, кетип калчы. Кетип калчы. Кетип калчы, союп саламаз, кетип кал. Мен ашындай. Кетип калчы, тынч эле кетип калчы, э, колум кантырып атат, э. А союп салам, э. Банга кетип калбайм. Ошо да, жаш сулуу кыздар көп. Жаш 18 жаштагы кызыңкы мунука окшобойт да. Майлыбы? Ай, меники эмне, алтынбы? Мунука окшобойт дейт. 100 штук 18 жаштагы кыз алып келип койсо дагы мынаныкы жетпейт да. Сен аларды көрдүңбү биринчи? И көргөндө эмне? Көргөндө эми так кичине бир беле болушу мүмкүн, бирок элеги ачыл элек бир беледей болуп. Бирок разницасы в том, что төрөгөн маселе болбосо, айырмасы жок. Разница кыласың. Тар эмес да эмес. Мунуку бир алиги молния бар го, мындай жутуп кетет деп. Ошо Ошондой адамды тар да. тянет этет да адамды. Тар болгончу ошентет да деп болду, эми запись болосуң. Мени тартып кетет, жутуп алам. Мени кошо тартып кетет да. Кашай. Уят жок дейт. Сен деле уятың бар. Чүш, болду, эми тартып кетет экен да, аны запись кылып кетпесин. Ай, чш. Селишке бир жолугайлычы дейт. Канча бересиң? Канча бересиң? Новый аккаунт менен келип алыпсың. Көтөнүңө сойлотом. Ами? Немени сойлотосуң? Энеңизген өзүң чыңгында апарып көтүңө тыксаң, ошондо кайф болот. Менин көтөнүм сага көчөдө калды. Энеңди сикейин, малдар, ай, малсыңар да, эй. Кеч киргенде эле барыңар кычып баштайсыңар, бар кыздарга баргыла. Бир жерин саткан кыздарга барып. Тооба, эй. Дөдүрсүңөр, мындай жазат десе эле жаза бербей. Эки тамга турганда эмне, көтөнгө бала барбы? Ояктан чычасың. Эй, энеңди сикейин. Сөгөйүн, сөгөйүн дейсиң. Чынында, эй, аасыга кыла албай жүрсө, сен көттү айтасың де. Көтөрүп жүрүп ойнотом. Анан кыыңа кыыны сойлотом, а? Э, бар, жогол. Жетимиш экимин. Гүлзат.